Ulu, urmattuu, martabalıular, mamleket başçıları, başkı katçı, urmattuu ayımdar jana mırzalar, sizler menen bugünkü İslam Kızmattaştık Uyumunun kezeksiz sammitinde görüşüp turganıma kuanıştamın. Салттуу, жылуу мейман достук жана иш-чараны мыкты деңгээлде даярдагандыгы үчүн ыйык мечиттин камкорчусу Сауд Аравиянын падышасы улуу даражалуу Салман бин Абдулазиз Аль-Саудка жана Сауд Аравия падышалыгынын мураскер ханзаадасы жана министрлер кеңешинин төрагасы улуу даражалуу Мухаммед бин Салман Аль-Саудка чын ыкласымдан ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү саммиттин чукул жыйыны Палестинадагы каргашалуу окуяларга байланыштуу өтүүдө. Бул чыр-чатактын кесепетинен жакындарын жоготкон үй бүлөлөргө жана бир айдан ашык убакыттан бери күчөгөн зордук-зомбулуктун натыйжасында эбегейсиз жоготууларга жана кыйынчылыктарга дуушар болгон бардык палестиналык жарандардын кайгысын кыргыз эли тең бөлүшөт. Ар бир жоголгон өмүр бул трагедия. Өз кезегинде Кыргыз Республикасы Газа тилкесиндеги карапайым халктын азабын жеңилдетүү үчүн гуманитардык жардам көрсөтүүгө даярбыз. Урматтуу делегация башчылары, биз палестиналык боордошторубузга тышкы агрессияны жана бейкүнөө адамдардын өлүмүн токтотууга колдоо көрсөтүү, ошондой эле гуманитардык жардам берүү биздин жалпы милдетибиз деп эсептейбиз. Газа тилкесиндеги уруш аракеттери Палестина элинин көп сандаган курмандыктарына жана азап кайгысына алып келди. Бул болуп көрбөгөндөй гуманитардык катастрофа. Бейгүнөө жарандардын, анын ичинде наристе балдар менен аялдардын өмүрлөрү кыйылышы кабыл алынгыс жана эл аралык коомчулук тарабынан кеңири айыпталууга тийиш. Жарандык инфраструктураларга, мектептерге, ооруканаларга жана турак жайларга тандоосуз кол салуу эл аралык гуманитардык укукту бузуу гана эмес, адам укуктарында олуттуу бузуу болуп саналат. Урматтуу кесиптештер, Кыргызстан Палестина элинин көз карандысыздыкка жана суверендүү мамлекетти түзүүгө болгон мыйзамдуу укуктарын тааныйбыз. Палестиналыктардын таламдарына жана колдоолоруна, каалоолоруна жооп берген бирден бир туура чечим Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен улуттар уюмунун баш ассамблеясынын тиешелүү резолюциялары аткарылышы керек. Буга байланыштуу биз Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен улуттар уюмунун баш ассамблеясын эл аралык коомчулуктун атынан Газа тилкесиндеги зордук-зомбулукту токтотуу жана Газа тилкесиндеги коопсуздук кризисин жөнгө салуу үчүн эффективдүү жана чечкиндүү чараларды көрүүгө чакырабыз. Ошондой эле учурда биздин ислам үммөтүнүн эл аралык коомчулукту бул баскынчылыкка каршы бирдиктүү жана консолидацияланган позицияны карманууга ынандыруусу жана кагылышуучу тараптарды сүйлөшүүгө отургузуу үчүн эл аралык аракеттерди активдештирүү зарыл. Чыр-чатактын катышуучулары жарандардын өмүрүн коргоого артыкчылык берүүсү жана Бириккен улуттар уюмунун негизги документтеринде бекитилген эл аралык гуманитардык укуктун универсалдуу эрежелерин урматтоосу өтө маанилүү. Адилеттүүлүк, теңдик жана адам укуктарын урматтоо принциптери Израиль-Палестина жаңжалын чечүүгө умтулууда биздин иш аракеттерибизге жетекчилик кылууга тийиш. Урматтуу делегация башчылары, тынчтык бул абстрактуу түшүнүк эмес, бул диалог. Түшүнүшү жана эл аралык укукту урматтоо аркылуу жетишүүгө боло турган реалдуулук экенине баарыбыз бекем ишенебиз. Кыргыз Республикасы бүткүл жакынкы чыгышта адилеттүү жана туруктуу тынчтыкка жетишүүгө багытталган бардык күч аракеттерди колдойбуз. Ушундай шартта гана чыр-чатактын тараптары адилеттүүлүк жана бакыбатчылык өкүм сүргөн тынчтыкта жана коопсуздукта жанаша жашай алышат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.